Бишкектеги маршруттук каттамдардын айдоочулары көптөн бери эле жол кире акысын жогорулатууну талап кылып келишкен. Бирок калктын нааразычылыгынан кооптонуудан улам алардын талабы аткарылбай келүүдө. 1-январдан тарта күчүнө кирген жаңы кодекстер бул маселенин кайрадан биринчи орунга чыгышына себеп болду. Жаңы кодексте 7 категория айып бар. Мисалы айтып кетейин, биринчи категория бул жөнөкөй нарушениялар 1000 сом штраф. Мисалы, кызыл светке светофорду өтүп кетсе, ал 3000 сом штраф. Тиги ременди такпаса 1000 сом, мурун 300 сом болчу. Сөзсүз түрдө көп 2-3 же 5 эсе штрафтар көбөйдү. Бирок мен айтып атпайм, азыр жаңы топ балким түзүлөт, кээ бир может штрафтарды өзгөртөт. Ошондой эле ашыкча жүргүнчү же жүк салган маршруттук таксилердин айдоочусуна 3000 сом айып салынары айтылган. Буга айдоочулар абдан нааразы болууда. Жок, аларга макул эмеспиз. 3000 сом дегенин тапканыңызга жараша болсо, анда макулбуз. Ал 3000 сом анан 5000 сом дегенде, мисалы жана ичип алып 17000 дегенге ага баары макул, например. Даже 17000 деле аз ичип алып кармалгандарга. Поседениен ташысак, шаардын ичин бар эле маршрут болуп калат да. Башка башында болбой калат. Эртеңки час пикте өзүбүздүн шаарыбызда эле маршрут менен автобус, троллейбустар жетишпейт. Анан кийин билбейм, поседениен ташысак кандай болуп калат. Жакынкы күндөрдөн бери айрым маалымат булактарында маршруттук каттамдардын айдоочулары нааразылык акциясына чыгат экен деген билдирүүлөр тарап жаткан. Атүгүл андагы талаптар да жазылган. Көпчүлүк айдоочулар жол эрежесин бузуу үчүн акчалай айыптардын көбөйүшүнө каршы экендиги айтылууда. Ошондой эле Бишкектеги аялдамалардын санын көбөйтүүнү жана жол кире акысын 15 сомго көтөрүүнү талап кылып жатат дешкен. Бирок маршруттук каттамдардын жетекчилери бул маалыматты төгүнгө чыгарышты. Эми билбейм жоңуз, биякта эч кандай талап деле жок болчу. Эч кандай жана митинг деген деле ушак деле жок болчу. Аны биз өзүбүз угуп, өзүбүз таң калып атабыз азыр. Балдар бизге келип айтып, менден сурайт, эмне митинг болот экенби, болбойт экенби депчи. Мен өзүм угуп таң калып атам. Айтып, эч кандай митинг болбойт. Бул жөн эле өздөрүнчө эле өзүбүз ичип алып атышат депчи. А маршруттердин ичинде өзүбүз ичишти. Мындай митинг тууралуу вообще сөз да жок, болгон да жок да. Бирок айдоочулардын айтымында жол кире акысын жогорулатуу талабы күчүндө экен. Себеби бул тариф 2012-жылы 1 литр бензиндин баасы 30 сом кезинде кабыл алынганын айтышууда. Ошондой эле башка чыгымдар да кымбаттап кеткен. Ага кошумча унаанын ижара акысын төлөөдөн кийин айдоочулардын өздөрүнө жаратылуу деле акча калбай турганын айтышууда. Бул маселе бүгүн тиешелүү жетекчилер менен айдоочулар ортосунда талкууланды. Айдоочулар айткан жүйөнү калаа жетекчилиги деле туура кабыл алгандай. Андыктан жакынкы 3 айда жол кире акысын жогорулатуу маселеси каралып жатканын айтышууда. Инфляция деген бар, солярка кымбаттады. Ошондуктан биз сунуш киргизип атабыз. 12 сом кылганы тариф маршруткаларга, анан саат 9:00 15 сомго. Ошондуктан бул маселени комплекстүү түрдө чечиш керек. Антимонопольный деген бар, горкеңеш деген бар. Ошол мекемелерге биз азыр сунушту киргизебиз. Буюрса мен ойлойм, же май же апрелде бул маселени чечебиз. Өз кезегинде Бишкек мэриясы маршруттук каттамдардын айдоочуларына да катуу талаптар коюуларын айтып жатышат. Алсак 1-июлдан тартып ар бир унаага видео каттоочу жабдык орнотуу керек болот. Ага кошумча каттамдын 2 аягындагы жерлерде диспетчердик пункттар орнотулуп, ал жактан унаа график боюнча жүрүп жатканы көзөмөлгө алынат. Тазалык жана тартип маселеси боюнча да талаптар күчөтүлмөкчү. Ал эми техникалык жана башка талапка жооп бербегендер каттамга чыгарылбайт. Жүргүнчүлөрдү ташуучулар ассоциациялары бул талаптарды жүйөлүү деп эсептейт. Вопросов нет, я их не защищаю. Среди 2,5... Албетте мен айдоочуларды коргобойм. 2500 айдоочунун ичинен ар кандайлары болот. Мыйзам күчүнө кирип эскертүү катары келип баштаса, бул тартипке келтирилет деп ойлойм. Анткени көпчүлүк айдоочулар унаанын ээси эмес, алар ижарага алып бул үчүн акы төлөшөт. Эгерде эскертүү катары жөнөтүлсө, ал унаанын чындык ээлерине келет. Алар буга реакция кылбай койбойт. Демек тартипке келтирилет. Учурда бардык маселени мыйзам чегинде сүйлөшүү жолу менен чечүү боюнча чаралар көрүлүп жатат. Айдоочулар арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Мындан 1 жыл мурда Бишкекте каттаган маршруттук унаалардын саны 3000 ашса, быйыл 1000 кемиген. Эгер муниципалдык унаалардын саны көбөйтүлүп, жол кирени электрондук билет аркылуу төлөөгө өткөрүшсө, маршруттук каттамдарга болгон талап дагы күчөтүлөрү айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС.